Assalamu alaikum, Maşına Keyci kanalının görüşçüleri, cana cazılıkçıları. Kutman gününüzdür menen. Bu Toyota Camry satılığıda, 30. kuzufta. 2002 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kölömü 2-4 kub. Adatta adayla birinci sırt kavalını görsetöyün. Döngölöktörü kışkı, protektörleri jakşı. Anda özün Toyota kuyulgan dişlerinde. Эми салонун өтөлү. Төрт айнектен электро көтөрүштү, блокировка айнектери жана эшиктин култары электро күскүлөр. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы, круиз контроль. Пробеги 162.824. Көрсөтүп атат, миль окшойт. Адашпасак. Коробка автомат, кондиционер, печка, климат там эскен. Подлокотник бар, кожаный подлокотник. А отургучтун өзү болсо велюр. Велюр. Айтмакчы дагы отургучтар электроприводта. Жакшы эле сакталган отургучтары. Мынакы багажный жагы байкаганыңыздар да чоң кенен запаска бар экен, мындай ороо-ороо койтур калың кылып. Бул менин оюмча баягы ача шум болбош үчүн атайын койсо керек. Бул жакты мынакы моторный отсек жагы. Бул жагы дагы аябай таптаза. АБС стаканчиктери, заводской эле герметиктерде экен. Шовтору. Эми негизгиси баасына кайрылалы. Айтылыш баасы канча деп аттылар эле? 6700 доллар. Уна Ош шаарында болот. Ээсин байланыш номерин айта кетейин. 559 52 38 52. Документтер боюнча айта кетсек, айдап жүргөн ээсинин өзүнүн атында эле экен уна. Эч мындай көйгөйлөр жок дейт. Сатсак оформитет деп беребиз, доверенность дагы жазып бере беребиз дейт. Биздин канал аркылуу дагы өз темир тулпарыңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн ушундай Ош шаарына келип жанды тарттырганга убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо мен тартып беремин. Алыста болсоңуздар анда деле үйдө отуруп алып деле биздин канал аркылуу сатсаңыздар болот. Фотого, видеого тартып жөнөтсөңүздөр биздин WhatsApp номерге 701-118-118. Биз жарыялап чыгарып беребиз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.